Sölcan bağı buğa ne gerek? Kık gerek hazırınca. Anan su gerek. Arıktın susu boluş gerek. İyi Sölcan'dan özü gerek. İyi adamdan jılaynası gerek şunu işteyim degen. Болду, башка проблеması жок бунун. Канатбек Апаров ар бир күнүн ушул эски сарайда өткөрөт. Анткени бул жерде 50 тонна сөөл жылан багып, андан биогумус даярдайт. Натыйжасында миллион сомдук креше табууда. Негизгиси айыл чарба адистерине өз тажрыйбасы менен бөлүшүүдө. Кичинекей аян бөлүп берип туруп ушул биздин жардамчыбызга. Мына буну сөөл жан дейт да буну. Кыргызча аты сөөл жан, а орусча аты болсо буну черв. Навозный черв деп коёт. Мына ушул кичинекей биздин жардамчыбыз. Мына Кыргызстандын чөлкөмүндө бизге эң таза продукция жегени бизге жардам бере турган ушул. Айыл чарбасында биогумус химиялык жер семирткичтердин ордун толук алмаштырат. Каражат аз кетип, түшүм бир топ пайдалуу жана жемиштүү болот. Ал эми биогумусту даярдоо көп эмгекте талап кылбайт. 1 тонна малдын кыгына азыраак жылкынын кыгын аралаштырып, 10 кг сөөл жыланды коё берүү жетиштүү. 5 тонна көңдү үйүп туруп, ушул жерге 50 kilogram salıp koyup durgan bolsa mına uzundan ar jakka karap jep kete beret da. Bul kıktardın içinde sölcan taştalganına 15 gün bolup dur mına key. 15 gündögü natıjası eken dayar biogumus пайда болуп жатат. Мында өзгөчө деле мээнетти талап кылбайт. Болгону үстүнө суу себеп туруу гана керек. Сөөл жыландар тазалап жээп бүткөндөн кийин биогумусту мына ушул идиштерге салып, түбүнө жаңы кыктарды жайгаштырат. Сөөл жыландар жаңы аздыкка түшүп кетет да, идиште даяр биогумус калат. Эми аны бардык өсүмдүктөргө колдонуп, мол түшүмдү арттырсаңыз болот. Ошол эле учурда сөөл жыландардын ашказанын тазалап, аларга дагы кам көрүү зарыл. Кормовой бор бергенде бул ашказанын тазалап алып туруп, кайрадан мурдагыдай шустрый болуп, баягындай бизге идея способный сөлжан болуп чыгып берет экен. Чириген саманды беребиз, анан коробка беребиз. Ошондо дагы кислотность түшөт, ашказанды тазалайт экен. Биогумус даярдоодо Кыргызстандагы сөөл жыландар жарабайт. Карманоз атайын Америкадан Калифорния сөөл жыландарын алдырган. Аларды багып, санын көбөйтө баштаган. Азыр минтип даяр болгон сөөл жыландарды Кыргызстандын 7 дубанына сатууда. Ал эми Канат Капаровдон бул бизнестин сырын үйрөнгүсү келген дыйкандар арбын. Алар менен интернет аркылуу байланышып, тажрыйба бөлүшүп турат. 6-7 айдан бул өзүн актап берет. Бул сөөл жандын эң эле жакшы эмеси бул өтө тез көбөйөт экен. Эгерде өзүнүн нормасын жакшы выдерживать этип, бардык условиясын жасап бере турган болсо, сөөл жан бир жылда 150-ден 1,5 миңге чейин көбөйүп берет да. Биогумусту талаачылыкта гана эмес, багбанчылыкта да колдонсо болот. Азыр карманыбыздын көпчүлүк кардарлары мөмө жемиш дарактары үчүн сурашат. Мына да чачылган, мындай кара болот да, жумшак болот. Мындай. Укаланып кетет. А бул да эгерде чачкан, бирок бул да жакшы чачылган эмес, мындан да кылганда мына майдаланбайт да, мындан да баары кесек болуп калат. Ал эми Темирбек Апиев сөөл жыландарын чычкан келемиштерге жедирип алып, зыянга учураган. Азыр түрдүү дарылар жана тез-тез суу себүү менен коргоп турат. Жогоруда айтылган тажрыйбадан айырмаланып, ал кыктарга таштандыларды жана жыгачтын кесинделерин да аралаштырат. Чычкандардан ушу мына четтерин суулап, мына ным болсо, чычкан сууга келбейт экен. Өзүнүн парашокторунан себеп койсо, чычкан келбейт. Куркак болсо чычкан келип талап кетет. Чукуп эле жеп кете берет. Канчада жеп коет мисалы үчүн? Бир күндө бир чычкан 50 дана немен жеп коет, сөл жылан жейт экен. Алгач бул тармактын кирешелүү болушуна ишенген эмес. Ошондуктан быйыл сатууга чыгарбай жатып, өзүнүн агородунда сынап көргөн. Мындагы кулпунайлардын мөмөсүн жылдагыдан көбүрөөк алган. Дагы бир сыры эгин талааны баскан ашыкча көк чөптөрдөн да арылганын айтат. Составында жакшы мындай дарысыз таза экология болуп пышат экен, биздегидей болуп кызарып таза чем химикаттын ордуна. Биогумустун курамында өсүмдүктөргө керектүү азот, жез, темир, цинк, фосфор, хлор, калий, магний, кальций, күкүрт, марганец, бор сыяктуу минералдар бар. Биогумуста химикат болбойт, андыктан айыл чарбада колдонуу менен 1 гектардан алчу түшүмдү 20 сотуктан алса болот. Биогумус жер азыгы түшүмдүүлүктү 30-40% чейин жогорулатат жана анын таасирин 3 жылга чейин жоготпойт. Жер семирткичтин жардамында өсүмдүккө курт, кумурска аз түшөт. Жерде нымдуулук сакталып, курамында зыяндуу заттарсыз биоорганикалык түшүм алынат. Бул келечекте кандай гана рынок болбосун, талапка ылайык мөмө жемиш жашылчаларды өндүрүүгө жардам берет. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.